Арыбагыла, урматтуу кесиптештерим! Өзүңөргө белгилүү, азарттуу айлампа оюн сабагымдын бөлөк вариантын көрсөтөйүн деп атам. Мына могу айлампанын алдындагы триггер баскычымды басып айландырып атабыз дейли. Токтоттук. Экинчи номерлүү суроо келди, бастык. «Сына тобо иштеби, эмнени айтабыз?» деген суроо келди. Окуучу жооп берип атат. Жооп бере албагыдай болсо, жоопко жардам иретинде мына үн чыгаргычтын баскычын басса, билдирип, кандай, кайсы деген суроолорго жооп берген сөздөр сына тобуштар деп аталат. Мисалы, жакшы, жаман, сулуу, ак, кара, кызыл, жашыл, тоголок, сүйрүү, жалпак, чоң, кичине жана башка. Кайрадан бастык дейли триггер баскычты, токтоттук. 10-суроо келиптир, ачты. «Байламта деп эмнени айтабыз?» деген суроо турат. Окуучу жооп берди. Жооп бере албагыдай болсо, кайрадан баскычты басат. Өз алдынча турганда эч кандай лексикалык мааниге ээ болбогон, сүйлөм ичинде сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырган кызматчы сөздөр байламталар деп аталат. Мисалы, да, дагы, менен, ары, бирок, анткени, себеби, же, антсе да, анткени менен, же болбосо, ошол себептүү, ошондой болсо да жана башка. Мына ушул сыяктуу кылып башкаларын дагы улантып кете берсек болот экен. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.